Беларусьта қазақстандық 5 десантчы ердек жана чиверчилик төш белгисине ие болду. Атамекендегі аскерлер бұл өлкөдө жыл сайын өтүүчү десантчылардың эл аралык элиталық сынағына катышкан. Алар ату, медициналық, чалгындо, инженердик, абадесанттық, топографиялық, байланыш жана башка да күжүрмөн даярдык сыноолорунан да мүчүлүштүккө учурашкан жок. Тек учактан 600 метр бийиктиктен парашют менен секирип, сууда сүзүп, 30 чакырымды толук жабдык менен чуркап өттү. Кесиптик чиверчилиги сыналган 100дүн 3дөн 1 гана жыйынтыктоочу сынактан өттү. Алардын 5 Казахстан. Достаточно крайний этап такой сложился, немножко тяжеловатый. Финалдық этап бир аз таталырақ болды. Финалдық турда биздин жигиттер мықты арекет көрсөтүштү. Бардык этаптарды демалбай, токтоосуз багындарды. Жыйынтыгында кол күрөштү, 3 раунд бою намысты берген жок. Десантчыларыбыз согуштук даярдыктын чыныгы чеберлери экендигин иш жүзүндө далилдешти. Жыл сайын келип, ийгилигибизди эки эсе келгенге арекет кылабыз. Будем приезжать каждый год, будем стараться и достигать больших высот.